Машалла, мына кулун чынында күчтүү кулун экен. 100 миңге сатылыптыр. Брат, мага анда сен албасаң. Мына. Андай мен алып атам, болду. Шансым 65-ке. О, молодец, бар экенсиз го. Наркысы 65, мына карасы 100 000 болду, а? 100 000, а? Мына. Албасаң, мен алып. Жок, мен анан 65-ке. Кара кулун негизи жакшы экен, 100 миңге сатылды. 65-ке берки жерде сатылды. Мага бере бересиңби? Сразу үстүндө 1000. Тоокаяң 5000 бердим. Жакшы нерсе экен, бирок мына бизде азыр жакшы тайлар келер ме, хит. Өткөнкү базарда да көрдүңүздөр, жакшы нерсе келсе эле базарда хит болуп кетип атат. Мына ушул жерде дагы элдин баары чогулуп калган кез экен. Көрсө, ортодо бир жерде тай бар экен. Бул жерде тай сиздикиби? Меники, а? А, машалла, жакшы тай. Сиз өзү базар сайын. 1 жашары 2 айлык деп алдык азырчы. Жакшы. Бир Баз жашар. келсе сатабыз. Канча деп атасыз? 200 000 деп атат. 200 000, а? Бою 1.50дөн жогору деп айтты, өздөрү ченеген экен. Номериңиз барбы, айтып коесузбу? Жаппаңыз деле. 550 менен. 0550 менен. 04 46 05. 04 46 05. Сатылбаса, Манас аэропортто болот. Манас аэропортунда. Азыр базарда негизи ушундай эл топтолгон жерге эле барсаңыздар, ушундай бир жакшы нерсе соода болуп аткан болот да. Кардарлар көп. Ошон үчүн негизи, туугандар, элдин баары баягы сандан сапатка өткөн кези. Жөн эле мына окшогон бир тайлардан бир төртү бешти кармаса, бир жакшысын бирөөнү кармасаңыздар, сатканыңыздарда дагы кымбатка кетет и мээнетиңиздер дагы жакшы акталат да. Мына азыр уже бирок соода болуп турат. Жанагы байкеники номерин айткан, канчага сатылат, билбедим. Жаныбар, мына жерде тай. Туугандар, мына биздин Сокулук мал базарды, кечээ мурункусу базарды көрдүңүздөрбү? Чынында эле жакшы нерселер көп түшүрөп экен. Баягы 350 миңби, баягы бир көк тай аябай хит болуп, баягы интернеттен дагы баягы 80 миңдей просмотр алды го. Чынында бизде баягы Бишкекте мына Сокулук деген базарыбыз өтө күчтүү базар. Воскресенье, мына базар күндөрү күчтүү нерселер көп кирет. Азыр бүгүн 11-октябрь болуп атат. Базардын азыр алдыңкы тайы мына ушул. Байке, баасын канча дедиңиз бунун? 200 000. Жашы канча дедиңиз? Полторашка. Азыр болсо базардын алдыңкы тайы 200 000 сом сурады. Бою канча барып калат эми бунун? 1.50дөн, 1.50гө барабы же 1.50дөн өтөбү? 1.50дөн бир аз бар. Бир ага, 1.50дөн, а? Баасы Үч барбы дейм да. Баасы 200 000 сом экен. Базардын азыркы алдыңкы тайы азыр. Мына азыр кардарлар келип, канча деп, ошо 110 миңге бересизби деп пока сурап турган кези. 200 000 сом деп кармап турат, бирок ошо 110го сурап атат да азыр, бирок 110го болбойт дейт. Эми келишет да, где-то бир 130дун тегереги сатылабы, может, канча сатылат, киргизип коем. Андан кийин мына башта дагы чоң чоң аттар келип калыптыр азыр. Мына базарда азыр мына жерде бир эки үч ат түшүп калыптыр, айгырлар. Буларды дагы бир аз болсо да тартып көрсөтүп коеюн. Калганы эми эртең буюрса көбүрөөк чыгат. Калганы комментарийге жазгандардай, ким эмнени жазса, эртең ошону тартам. Мына көктү канча дедиңиздер эле? 350 000. Жашы канча бунун? Эки асыйп, ошондо беште экен да. Улакка түшкөн айгырбы? Улакка түшкөн айгыр экен, баасы 350 000 сом экен мына. Улакка гарантия бар, айып жок дейт мына. Номериңиз барбы? Номериңиз болсо айтып коюңуз. 703 69 79 99. Мына ушул номерге байланышасыздар. Мына жерде соода болуп атып, пока болбой калышат соодасы, бүтүп экен. Мына аттын баасы 220 миңге российский ат. Азыр пока ушул соода болуп турат. Мына ушул ат азыр соода болуп турат 220 миңге. 220 000 деп мына. Азыр канчага сатылат, өзүбүз да көрүп турабыз. Бою деле ошо 1.60тан өткөн ат экен. Российский ат. Мына ушундай арзан аттар дагы негизи базарга эртең көбүрөөк келет. Канча, инчек, бул? Сатылбайт, жаңы өзүм алдым. Канчага алдың? 110 алдым. А, молодец. Улак тартасыңбы? Малга деп алдым. А, жакшы. Мына 110 000ге мына ушундай атты алып туруп, бою ушу 1,55ке барып калат да, 1,55ке барып калат. Мына 110 000ге алып туруп. Мына базарда эң эле соода болгон жер мына навестин ичинде оптом болуп атат. Ушул жерге камап алып сатты. Ушул жакты бир көрсөтүп коеюн. А так мындай бирден кармагандар эле бар. Шеф, кулундар канча экен? Кулундарды сурадыңызбы? Кулундар канчадан дейт? А? Канчадан дейт кулундарды? Кулундар канчадан, эй, хозяин? Сюда, айда. Эркектери да бар экен, ургачылар да бар экен. 80 000 сомдон экен быйылкы кулундар. Мына основном эле эркектер окшойт. Линия дейт го. Линия дейт. Мына местный кулундар ушулар, баары жогу 80 000 сомдон экен. Мынасы карасы, мына карагер болгон чоңураак экен, мына карагери чоңураак экен. А так 80 000 сомдон экен ушул тайлар. Аке, номериңиз барбы? Айтып коюңузчу бир. 507. 507. 37 37 87. 37 37 87. Мына баары жогу эле эркек окшойт а булар, а? Баары эркек. Мына кулундарды байкап көрөсүздөр. Бул жагында бээлер бар экен, бээлерди да камап коюптур. Мына бээлер канча экен? 150дөн ба? Семиз семиз экен. Мына жайыттын бээлери экен, бирок 150 000 сомдон сурады. Бул жагында болсо кулунду бээлери бар экен. Кулунду бээлери канчадан дейт, сурадыңызбы? Бул жакта да алган окшойт. Ой, айгыр менен алып келиптир. Кулунун бөлө албай атат окшойт бул жерде. Чо! Азоо кармаганына үйрөнүп алыңыздарга, мына үйрөнүп алыңыздар. Лайфхак көрдүңүздөрбү? Кул кармап туруп эле алыста турат, кулак илешип калыптыр бир колго. Жылдырбай кармап койду. Шеф, сиздикиби канча? Канча кетти, билбедиңизби? Мына. Мына көрүңүздөр. Мына байкебиз 62 000 алыптыр азыркы мына озону. Сурасам, 62 000 болду. Ой, ой. Мына ушулар этке сатылыптыр 120 000ден. 120 000ге мына үчөө сатылыптыр. Семиз семиз жылкылар экен жайыттыкы.